Эмирхамид байекең, анда мен учурашпай эле баштайын, калкым, убактымды үнөмдөп. Бирөөнүн убактысынан албайын, минтип учурашып жүрөм деп. Себеби, калкым, билесиң, айтпасам деле билесиң, жүрөгүм согот силер деп. Сүрөнгөн эй алчың акынды канат тизгинди кой бери жүгөнүм деп. Баракелде. Калкым, айтышым менин сүйүктүм, эй, мынаң айтышып далай күйүктүм. Канча жылдан билесиң бул эки акындын дүбүртүн. Кез кезде жетсем маарага, кээ бирде жетпей күйүктүм. Бирок жетерден эле финалга жердешчиликтин айынан жер чапчып калган тирикмин. Жеткир дебей Кудай марага бүгүн да жер чапчып катуу кириштим. Жанатан бери байкасаң, эй, Элмирбекти көрдүңөр, камчы боз үй оймонун алар сүйлөткөнүн ырдады. Асылбек менен Мамбетим бириң семиз арык деп алар үйлөткөнүн ырдады. Амантай устат болсоң өзүнүн төшөлөрүн ырдады. Баян болсо жанатан көрдүңөр өз атынан коюлган көчөлөрүн ырдады. Мен болсоң азыр жарактардын ырдаймын. Калык атам саякта демек саяктардын ырдаймын. Себеби Куран бар жерден аят бар, жыгач бар жерде таяк бар, тамшандырган адамды тамак бар жерден аяк бар. Себебиң эсес саякты мактоого бүгүн мага окшош морской саяк бар. Алардын айтсам кеңеш бер, саяктар көпкөң элестер, кыргыздан эки элең уруу бар дешет, бирөөсү болсо саяктар, бирөөсү саяк эместер. Саяк деп айтсам кубанган, мен мактанып элең айтамын, саяктар жалаң номер бирлерди чыгарган. Мисалы Сагынбайдын манасың ал сан кылымды карытты. Кожомкулдай атадан тааныйбыз балбан алыпты. Куйручуктан билебиз андан куудулдар алган багытты. Кандын өзү жактырган ак мөр нагыз тарыхпы? Кыргыздан балет чыкса деп карачы бүбү Сара жарышты. Ал эми сулуулуктун кандайын калкым таттуу бүбүдөн таанышты. Ал тургай Мидин атам үйрөткөн көптөргө сатираны жазышты. Боугалыстар тобун мактагандай болбоюн Бегалиев Муратбектерин карачы консерваторияң ачам деп көрө бир белдиң алысты. Элсиңер деп эң мыкты бизген еврейлер да чапташат. Не деген сонун элсиң деп ал тургай немистер бизди макташат. Жалаң төкмөлөр алган саяктан төгүлүп ырың какшашат. Илон Маск менен Ленин да саяктын жээни деп жүрөт, тарыхтан аны тактасак. Айфон ачыш кеп бекен, айгай салып саяктар буйрусаң айге да түп-түз катташат. Машинаң эй жасаш кеп бекен, мактап койсоң саяктар эй буйруса Марска да жашоо башташат. О калкым, токтоткула мынаны, узарып эле баратат. Ой, бүгүн саяктын тою болгон соң, кыргызды да саяктан чыкты десең да жарашат. Анткени саяк деген уруу бар, санжыра менен тарыхты ар дайым санжыргалуу жаратат. Эмиң аларды мактай бербейли, мактай берсек таң атат. Мекендеп тоонун алыбын, Мекенге чачкан жарыгын кечеге эр башын сайып колдогон тукең эгемендиктин кадырын. О, эр мекениң эл журту, ит мекени ит аяк, бул илгертен улуу таанымың. Карачы санжыра менен улуттун сактадың таза калыбын. Ырчың атам да ыр менен кыргызга кошкон салымын. Мен дагы кастарлап сүйөм мындагы карачы калктын сүйгөн калыгын. Кыргыздын кымбат саягы, кыйырга маалым баяны. Негизи кырк уруудан биригип кыргызды кыргыз таяды, кыргызды кыргыз аяды. Ошого алоолоп турат от болуп кырк уруудан куралган жана желегибиздин жамалы. Ой, бул жигиттин жерделең араң жүргөндө ай менен Марс тарапка бул саяктын ачылып кеттиң араны. Эгерде саякта чындап баштаса, бирибиз калбай баралы. Илон Масктен биринчи кыргыздын отун буйруса кыйырларга жагалы. Анан бул саяк досум айткандай, машина жасаш кеп бекен, айфон жасаш кеп бекен дейт. Айторанындан анык болсун кабары. Эгер саяктар телефон жасаса, саякфон болуп калабы? Ошого сарптабай ой пулду жаттарга, баарыбыз саякфон сатып алалы. О, менин да саяктардан жат эмес жаңыдан курган чарбагым. Ошо саяктан аял алгандар түз эле бейишке кирет дегенден саяктан аял алганмын. О, морскойлор ушундай, буларга тууп акылдайт. Бирок көлгө барсаң чын эле кучак жайып батырбайт. Бирок батыргандардын баарысы Мамбетиним сыяктуу бир кычак болуп лакылдайт. Антсе да бул саяктын экен деңиздеги саяктар. Демек, деңизден келен талап бар. Бирок баарыбызга туу болгон багыбызга Манас бар. Эми кандай болсо да баарыбыз саяк болсок да, баарыбыз кыргызга кызмат кылалы, жана берсин деп тилейм. Жалпы кыргыздын чырагы аман болсун деп тилейм, ар жигиттин ынагы. Буйруса кайнагам экен туратым, мага дасторкон жайып тынабы. Ошондо менин отко чакырып, андан кийин туратым мага кайнагалык кылабы. Бийик ырдайт деп турсам эң, акматым, неге кичирдиң? Катына кайырдаган ал сенин тазалыгың ичиңдин. Саяк десе муңканып, тим эле бырылдап ыйлат экенсиң, эмнеге мынчаң ыйлап азап тартып жүргөнүң алганыңан түшүндүм. Эмесең акмат угуп тур, көңүлүң берип буруп тур. Жаркытып айтар ырларды берген жалпы журтка сунуп тур. Мени менен кошулуп саяк эле саяк деп сайрап эле жатасың. Карындашымаң рахмат, эки эле жылдын ичинде саяк деген бир сөздү карачың оозуңан түшкүс кылыптыр. Ал эми саяктар көптү бурабыз, ооба, саяк фонду сунабыз. Саяктар нагыз акылман айтылып келет бул нагыз. Марстан жашоо баштасак, ал жактан алган өлкөнү буйруса Саягыстан кылабыз. Анан мени отко чакырбайт деп кеп айтты. Салты билесиң го сен деле. Сандаган элдин алдында сайрап, ырдап турасың, жанатан бери термеле. Кайнага карындашыңдың алдым деп сүйүнчүлөбөйсүң сен неге? Бүгүндөн ырдап төгүлдүк, эл үчүн ырдап элирдик. Акматым тоюнан эгер чакырса, топуратып барам деп, ай, үйдө көгөрүп жатат көрүндү. О, манда кечигип тапкан кайнагам кемеңгер улуу эл менен кылкылдап турат айланаң. Менин туугандарым келиптир, туудай көзү жайнаган. Айтор кыргыз элимде бар болсун, саягымда шаң болсун, кыргыздын туусун кармаган. Бар бололу, кыргыздар, келечек муунга кемитпей кемеңгер жашоо арнаган. Айтор кылымдар бою кыргызда куп болсун деп тилейли, калктын жолу талбаган. О, кече керүүдө чөбү эшилген, керемети сезилген. Кетмен төбө жеринде жетим жүрүп жетилген. Бай бийге жакпай ырлары кече байгазыдан кесилген. Түн катып качып жумгалга таман эти тешилген. Анан ата журтун тапканда ыр сурансам, манаптар какең чындыктың айтып чечилген. Анда Мырзабек манап сабатып, кан кусуп катуу эзилген. Өз журтуна келгенде өлөсө кылып кетирген. Айтор азабын тартып шайлоонун атабыз армандуу болду бешиктен. Карачы ээ бербей азоо тагдырга эл акын болду жетишкен. Токтогул дерчип торолуп тоолордо жүрү тоолордун сырын эшиткен. Кыйла кылым наралат калк акын деген кешиктен. Учурунда келбеген урпагыма бер деген. Байкасак, ушул айтыштар калктын бактысы тура кечиккен. О, турат досум, карачы, залкар экен, зал экен. Эми көлдүктөрдүн бул күндө баары элең айтып жатпайбы, көңүлү катуу шаң экен. Төрдөгүлөр билбестен түптүктөр билип аткан маал экен. Бирок тандоодон бир даң өтпөйм деп жердешчиликтин айынан. О, мунун ичинен өткөн кан экен. Көлдүктүн баары жыргаган жандар эмескен. Буйруса, кайгырган бирөө бар экен. Бул Акмат башында кайнага деди башында. Кайра кан досум дедиң артында. Кайнагасын дос деген калкым бар беле кыргыз салтында? Сен кандай кайнагага мамиле кылсаң, ошондой көтөрүлөр баркыңда. Ал ырас калыкты баары сабаган, ал сенчилеп көргөзгөн эмес жашында. Ал эми күлкүнү баарың ырдашты, калкым күйүттү дагы айталы. Каткыргандан карын тойду го, бир аз күйүттүң айтып кайталы. Эй, калкым, билесиңер, кийим деп мода кубалап, таштанды кылдык билимди. Ар кайсы көчтү көберчип ал тургай, таштанды кылдың дилиңди. 80% чиновниктин балдары так кыргызча билишпейт, демек таштанды кылдың тилиңди. Күнүгө той аш дедик, таштанды кылдык даамдарды. Калык аталар бир кезде бир күкүм таппай жокчулуктун ырдаган, биз таштанды кылдык нандарды. Кесирдин туу чокусуң эмеспи, ноябрдын ичинде төрт наристең ыргытып ал тургай, таштанды кылдык балдарды. Ал байкуштар чоңоёт, эркелебей аталап. Ал кургурлар чоңоёт, эсине келбей апалап. Бул маселенин негизи февралга такалат. Ноябрды 9 ай артка санасаң, так февралга апарат. А февралдан эмне бар? Ал күндө сүйүү күн деген майрам бар, майрамдалат махабат. Бири бирин сүйдүм, күйдүм деп чапташышат жакалап. Эй, калкым, атайым, бүгүн келген соң негизин айтайын дедим мучуну. Айтуунун келдиң учуру. Ар кайсы жерге ташталса арманго кыргыз тукуму, тентиретип бастырбай тарбиялаң уулуңду, ээн эркин коюп анчалык тарбияла кызыңды. Бекинип барып төрөйбү бет, эгерде бетинин болсо кызылы, өзгөртөм дебей желектең өрт кылып турган өзөктү. Калкым, өзгөртсөк кантет ушуну? О, туура, таштабаш керек баланы. А көрө таштатпай турган баланы бир тарыхтан нарыкты табалы. Карачы, калктын акы атасы. Анын канча ашуу кырашып калбады басар такасы. Чын эле бир мылтыгы турбайбы, атамдын колунда бар запасы. Анчадан үч баланы таштабай үмүт менен жашады. Ошол кызыл эт калк бүгүнкү кылымдык эмгек жасады. Буйруса, калкын сактайт түбөлүк ушул калык атамдын атагы. О, калык атам ал өзү таш кескен алмаз сыңары, таланттын экен булагы. Кечээң Алматыга барганда акындын жанып чынары, сайрап турган калыгың сары алтын тоонун улары. Калык атамдын бул күндө ушул бардык кыргыз туягы, ар бир китеп барагы аңтарган жанга чын эле. О, бул ааламдан да кең аалама, ошолордон буйруса ооматтуу сөздү табалы. Жана калык атам сыяктуу кылымдар боюң өчпөгөн ай, биз дагы таланттын отун жагалы. Баракелде. О, атамдын ар бир ойлору чын эле кылымдын чексиз томундай. Санап санап отурсак, миңдеген жолдун томундай. Калык атамдын баскан жол ошо бир баскан улуу доорундай. Калык деген аттарга канча даңк кеткен чогулбай. А баянга берди көчөнү, бирок калык атынан бир дагы көчөлөр жүрөт коюлбай. Эми жаштарын сыйлап келатат, жакшылык болсун момундай. Бирок калык деген зор ааламдын каймагы жатат оюлбай. Ошого ар бир кыргыз урпагың акылдын кенин казалы, баарыбыз ак падышадай чоюлбай. Баракелде. Рахмат, акындар. Убакыт. Убакыт.